Кайсы адамдар сага заказ кылган? Болуп келип буга салат бизге карайт. Булар. Администратор менен сүйлөшүп алайын. Хорошо, эже, отуруңуз, администраторго эмес. Коомдогу тартип бузууларды чагылдырган телерейд программасынын 13-чыгарылышы кайрадан эфирде. Саламатсыздарбы! Шаардагы «Самат» дүкөнүнөн 102 аркылуу чалуу келип түшкөн. Анда дарыканага белгисиз жаран келип, сатуучу менен пикир келишпестик жаралып, терезелерин сындырганын айтышкан. Ыкчам топ барган учурда бул окуя орун алды. Тарактап кирди, паш, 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 паш деди. Анан мен чыктым, охрана иштейм да. Чыксам, мына эки айнек сынык, анан мына фармацевт эжеге кыйкырып атыптыр да. Анан буну эшикке алып чыксам, буну эшикке алып чыгып, буну бас дедим. Мен буну азыр жазсам, менин үстүмө заявление жазат. Бул, короче, кан, тили тешилип, айрылып болуп калыптыр да. Анан алып чыксам, бул милицияларды көрүп качып кетти, ону тутуп алып кетти. Бул жаран өзүн студент экенин айтып жатты. Дарыканага токмоктолгон абалда кирип барганын сатуучулар билдиришти. Аны текшерүүгө алуу үчүн наркология бөлүмүнө алып барышты. 102 кимиңиздер чалдыңыздар? Биз чалдык, биз. Сиздер чалдыңыздар. Эмне болгон экен эле? Бул мас болуп кирип, мына Самат бизге карайт да, мына абек кирип, ана аптеканын эмеси сындырыптыр, айнегин. Айнегин. Анан булар тревожный кнопкасы, биз келдик. Келген учурда муну ана жигит кармап отуруптур. Мени уруп кетишти. Жөн эле мени жөн эле уруп кетишти. Сизди ким урду? Бул жак өзү көтөк жеп келиптир дагы, анан бул жака кирип, аптекадагы кызга неме кылып, айнекти сындырып, ызы чуу кылганын. Анан биз немени бастык да, сигнализацияны. Ичкериде камера дагы бар, тартат да киргенде. Эч ким тартпаган. Эжеке, заявленияңызды кимдер жазасыздар? Кимиңиздер жазасыздар? Сиз жазасызбы? Жүрүңүз, келиңиз. Кошо алышка туура келет, жүрүң. Алыңыздар. Неме салыңыз. Бул жарандын айтымында, аны башка балдар токмоктоп кеткенин билдирип жатты. Билем, ичпедим мен. Мен көз эмесмин мен. Төмөйүндө бол мен. Студентмин мен. Студентмин мен. Мен уруп кетишип атып, оларга мына ушул жерден болуп туруп, оларга жан тартып атасыңар, э. Мага ким жан тартат, э? Баарыбыз бир эле элибиз го, тилибиз бирек болсо эми, э. Кичине поддержка кылгылачы, э. Аптекага кирип дары деп сурап токтогон. Жок, мындай эмес, мындай эмес. Силер бәлшиңер болуп мына. Азыркы мына бәлшиңер болуп. Эй, Туурабы? Мунун врачкасы ким экен, сен каяктан билесиң? Ондо түшүнө бербесең. Жок, эже, мен көрдүм, эже. Эже, мен көргөм. Туурабы? Направление жаздым. Мен уруп, сайып кеттим мен, барбы? Ушул жерден балдарды урдум мен. Кайсы? Көз балдар мени урду. Ушу ХБК дейсиңби, бияк Юго Восток? Мен эч кимди ура албайм. Юго Восток эмес, ушул жер ХБК болот, мына ушул жер, эже. Кайерде? А? Эже? Сен каерде экениңди билбей атасыңбы азыр? Кайерде экенин билбейм эмес, мен ХБКда турам, эже. Наркологдор мас экендигин тастыктагандан соң, Ак Буура милиция бөлүмчөсүнө өткөрүлүп берилди. Мына көзүм көрүп кетип, эмнеге мени камап атасыңар, э? Сени эч ким камабайт, э. Сен отуруп турчу, телефонду кой. Мен бүт жерден берейин, барбы? Братан, эркек чыгып, серьезно, братан. Бул жактан тилим түшүп, братан. Ал түшүп, поправить үчүн кубаныч экен. Эмнеге, наоборот, ооруп калат. Деу Нексия үлгүсүндөгү унаа инспекторлордун токто деген талабына баш ийген эмес. Ал унаасына такси кызматынын белгисин коюп алып, айдап бара жаткан. Ичип алгансыңбы? А? Ичип алгансыңбы? Жетпей атабы силерге? Бул чегип алганбы, ичип алганбы? Документтериңиз барбы? Сурматович. Алыңыз документтерди. Документтерди алыңыз дейм. Камерага биз баш бизге баш ийбейт камера. Документтерди алыңыз. Камера өзүнүн жумушун аткарып атат. Алар да бул мыйзам бар, тоже. Баары жок, биз мыйзамда отур. Эмне үчүн биз качып кетип атасыз? Кел. Документтериңизди алыңыз. Автоунаага. Документтерди алдым. Документтериңизди алып бериңиз. Бул айдоочуга Бузуулар кодексинин негизинде авто ээн баштык кылгандыгы үчүн протокол түзүлүп, унаасы айып короого киргизилди. Стоянкага айда. Анан тарткан бул жакта дагы. Пассажирский жака отуруп. Сиз кимсиз? Жеке, сиз кимсиз? Шаар аймагында көңүл ачуучу кафелердин биринен чалуу келип, анда отурган жаран кафенин ээси чыгарбай жатканын айткан. Инспекторлор барган учурда чалуу аткарган айым шериктери менен отурганын жана алар тамактанган акчаларын төлөбөй кетип калгандыктан, кафе ээси мени кетирбей жатат дейт. Саламатсызбы? Патруль милиция, милициянын экинчи лейтенанты Айтия, саламатсызбы? Эмне болду, эжеке? Биз вызов менен келдик. Бул жактан ошо Ошол жерде отурдум эле. Төлөбөй качып кетип калышты. Балдар. Мен чыгарбай атышат, ошол жазышым керек. Бул мындай өзү менен отурган адамдар менен ичип же отуруп туруп, шериктери кетишти, өзү калып калды да. Мына өзү эже өзү айтсын, өзү айтсын. Мынау патруль. Мынау бир беш болуп тандым. Мынау беш баланын энеси. Уже алты баласы бар да бул жактанчы. Анан кийин келиптир дагы подружкалары. Залогко таштап туруп, буну кетип калса, булар мына жерде даже чыгарбай атат азырчы. Алып кел, обу депчи. Эми бул эмне ушунчалык элечи? Мен постоянно Бул айтып атат, паспортумду алып келейин, обу кылайын деп атат. Паспорту жок экен деп кайра келдиңиздер го мына жерге. Паспорту жок экен, бунун өзү негизи паспорт жок экен. Мен дагы ортого түштүм да, мына реальный элечи. Бул паспортум жок, обу деп ушундай деп атат. Шер, заказды ким берген? Бул заказды ким берген? Заказды экинчи столдон бул эже берген. Бул эже дайыма келип туруп кетчү эле. Бир серебро майс берген. Эки черский берип, курут берип, баардык заказды ушул эже берген. Ортосунан бир барган. Балдар дагы берген го. Мынтип бардым. Эже Эми балдар дагы берсе дагы үлкөн киши мындай саат өткөндө неме кылат да, эй, төлөп кой деп айтат да. Жанында биринчи. Биз мына столго отурабыз, биз ол столго отурбайбыз. Бул эркектер мындай экен деп наркы столго. Сен сразу неме? Эй, сенчи онтип айтпа, укам. Мен өзүм областной больницада иштеген кызмын. Мен любой жерде отурган смело мен өзүмкүн төлөп чыгам. Бирок мен мына үчүн кармашып калдым ушул жердечи. Сен мени жаман көргүзбөгүн, укам. Бере албай атабы сага? Сен смело кайсы адамдар сага заказ кылган? Ошол эже. Бакырбаңыз, эже, бакырбаңыз. Жок, ким заказ кылган? Ошо балдар дагы заказ кылган. Жок. Мындай. Бул эже дайыма Козу теле немеге чыгарып жүрбөгүл, анан кийин эл туруп обу мен дагы төрттө балам бар. Заявление жазасыздарбы? Заявление жазасыздарбы? Жазсын, бул дагы жазат. Болсоңуз, мына жерде камералар бар. Сиз дагы камералар бар. Ал эми кафедеги кызматкерлер бул айымдар спирт ичимдигин жана башка тамактарды буйрутма кылып, андан кийин акысын төлөбөй кетип жаткандыктан чыгарбай жатканбыз дешет. Басып алып кыйкырбай сүйлөй бериң. Үкөм, мындай бир неме ушунчалык, ончолук эмес, 1500гечи, ончолук эмес. Силерди 4000, 5000ге, 10 000ге уктаткан адамдар бар негизичи, мен билем бул жердечи. Койсоң, укам, эй. Сиздерди уктатса кандай болот, жашылар? Эмне? Сиздерди да уктатса кандай болот? Кимди? Сүйлөй эле койсун сен. Мен уктатылбайм да. Мен сүйлөй эле койсун. Смело өзүмкүн берем. Управляющий. Сиз хозяинсиз. Хозяинсиз э? Хозяинди чакырайлы болду. Бири бирине доомат койгондорду инспекторлор милиция бөлүмчөсүнө алып кетишти. Нерселериңизди алыңыз дагы, жүрүңүз биз менен. Жок, неме администратор менен сүйлөшүп алайын. Хорошо, эже, отуруңуз, администраторго немеси менен неме кой. Отуруңуз. Отуруңуз. Аркаңар ачылбайт, а? Отуруңуз. 102 кызматына жарандар чалуу аткарып, жолдо белгисиз жаран жатканын айтышкан. Кызматкерлер барган учурда чынында ур токмокко алынган абалда жатканы байкалды. Кайда алдыга? Эй, бул кесипти Булар врач, укам. Көрөлүсүң го, эмне болуп атасың сен? Мындай карайлы, карайлы. Эмне чакырдың анда? Инспекторлор тез жардам кызматын чакырып бергенден соң ооруканага жеткирилди. Бирок бул жаран өзүн ким токмоктоп кеткендигин айта алган жок. Өзү укук коргоо органдарына кайрылабы же жокпу маалымдалган эмес. Ауди үлгүсүндөгү бул унаа унаасынын алдыңкы жарыгын жакпай келгендиги жана мамлекеттик белгиси жок башкарып келе жаткандыгы үчүн токтотулду. Текшерүү учурунда айдоочунун айдоо күбөлүгү жок болуп чыкты. Унааңызга тиешелүү жана өзүңүзгө тиешелүү документтерди алып коесузбу? Госномер кайда? Госномер бармапсыз. Матайдачы. Эки жака. Сизге инспектор суроо берип атат. Хорошо. Айдоо күбөлүгүңүздү берип коюңуз. Айдоо күбөлүгүңүздү. Байке, сизге инспектор сураган учурда сиз инспектордун немесине баш ийиңиз, буйругуна. Документтериңизди алыңыз. Праваңыз барбы? Андан кийин сүйлөшө бересиз. Келесиздерби? Урматтуу айдоочу, жаныңызда айдоо күбөлүгүңүз барбы жокпу? Татам алдым, татамбы? Татам. Айдоо күбөлүгүңүздү алып коесузбу? Азыр келишсин. Айдоо күбөлүгүңүз барбы, урматтуу айдоочу? Келишсин дейм. Жаныңызда барбы жокпу? Келишсин дейм. Байке, жаныңызда жок болсо тетиги жерге өтүп алыңыз. Ай немеге, стоянкага барабыз. Айдоо күбөлүгүңүз жокпу? Жок, азыр келишсин. В данный время жокпу? Айып короого киргизүү үчүн алып жөнөгөн учурда инспекторго баш ийбей жатты. Унаанын ачкычын берип коюңуз. Азыр келишет деп айттым го. Урматтуу айдоочу, хорошо, мага ключту бериңиз, бара берет. Сиз айтып коесуз кайсыл жерге барышын. Келиңиз, ключуңузду бериңиз. Мен стоянкага барам, ошол жерден чакыра бересиз ошол жака. Бара беришет. Келиңиз. Унаанын ачкычын бересизби? Кайсыл жака барасыз? Бердим. Бул үчүн инспекторлор айдоочуга карата 4 протокол түзүштү. Кодекс административный штраф түзүлүп атат. Биринчи бузууңуз бул караңгыда фарыңыз жандырбаган үчүн. Фар жанып эле болчу. Байке, бизде бардыгы бар. Бизде барбы? Да. Бар биздечи. Бүгүнкү чыгарылышыбызды мына ушуну менен жыйынтыктайбыз. Программа сунуш пикирлерди кабыл алат, ал үчүн даректер экранда көрсөтүлгөн. Эскерте кетүүчү жагдай, урматтуу телекөрүүчүлөр, телерейд программасы Ички иштер министрлиги менен түзүлгөн келишимдин негизинде тартымга алынат. Эфирге чыгарылган рейд учурундагы ар кандай окуяларга Ынтымак телеканалы жооп бербейт.